Лондон BBC Кыргыз кызматынын сапары программасы. Саламатсыздарбы? Алдыдагы жарым саатта сиздер менен Акчолпон Койчиева. Кыргыздын калпагын кийип, ооз комуз, чоор аспаптарын көтөрүнүп кыргызча сүйлөшөбүз деп келген өнөрпоз 6 айлык дастанчы музыкант Ногон Шумаров берүүбүздүн негизги бөлүгүндө Алтайдагы кай айтуу өнөрү тууралуу баарлашабыз. Ошондой эле Кыргызстанда өткөнү жаткан Алтай цивилизациясы жана Алтай тектүү элдер деген эл аралык форум тууралуу сөз кылабыз. Алтайлар менен кыргыздар канчалык жакын? Эми болсо сөз кезегин алыстан келген конокко, Алтайдын ар жагынан келген конокко беребиз. Ногон Шумаров студиябызга кош келипсиз. Ошондой эле биз менен түрк дүйнөсүнүн музыкасы боюнча адис Разия Султанова катышат. Саламатсыздарбы? Ногон Шумаров Алтай элинин баатырдык эпостарын унуттурбай, байыркы кайчы өнөрүн алып жүргөн чеберлерден бири. Кыргыздар Манасты ыйык көрүп, Манас үчүн сакталып келдик дегенде эле Алтайларда кай айтуу бул элдин улуттук маданий өз алдычалыгын сактаган бирден бир көрүнүш болуп эсептелет. Эмесе ошол өнөрдү өз кезегинде айтылуу Алексей Калкин сыяктуу чыгаан чебер адамдан үйрөнгөн Ногон Шумаров Лондонго иш сапарлап келип калган экен. Айтсаңыз, мен сизди Лондонго өзгөчө бир кызыктуу иш менен келди деп угуп жатам. Жакшылыктуу күн эле. Мен мында бир айга жуктай эрди келгеним. Мында кинодо 3 кам, онун бир ылама бичип салды кинодо. Эми онун сөздөрүн мен Алтай тилден өйтө орус тилге, орустан английский тилге өзө көчүргүлөп жат. Вот андай. Ал жагын сурабай эле коеюн, азырынча бүтө элек уланып жаткан иш экен. Негизи бул көмөкө менен ырдоого дүйнөдө кызыгуу абдан чоң. Негизинен бунун өзгөчө бир сыйкырдуу касиети бар деп элдер кызыгып келет. Эми сиз өзүңүз көмөкө ырдагандан кийин ушунун өзгөчөлүгү эмне деп баалайсыз? Алтайгай бүгүнкү үйдө эң эле баалуу энчи биздин Алтай эл калкка. Эмне үчүн сол жүрөктөн барган. Ол бүткүл түйкүлүк озодон озо албаттылардан, калыктардан жуулуп келген. Бүгүн 14 том китап бичик чыгып калган. Ол үзе өлөңдөр, кай чөрчөктөр, баатырлык кай чөрчөктөр. Эми ошол көмөкө ырларынын түрлөрү тууралуу айтып анан ырдап бербейсизби? Кайдар ол. Бизде топшурла, эки кылдуу топшурла ойноп айдат кайды. Ой, бар болуңуз Ногонова. Мына мундап келген аспаптар тууралуу да бир аз айтып берсеңиз. Мында бизде темир комуз. Темир комуз мындай. Ат комуз, бул жаан комузду ат комуз деп айтат. Ат комуз. Ат комуз, я. Кой комуз бар, кой дегени кичүү комуз. Кой комуз.
Кыргыздар четтени койгоңуз окшойт. Алты тейті қомыз, мұнда ноталап бичіп салған қомыз бұл. До, ре, ми, фа, соль, ля, си. Ноталар. Ноталарла, оркестрлар уже ойнор қомыздар. Анан бул чоорлор тууралуу айтсаңыз. Бұл шоор, бұл мен бойыме дедім, тайғада менің жадып тұрған жұртта қолады да, бұл мұндай қолызын бар. Менде айлымда 100 мұндай шоор. Шоорлы ойнаса Алтайдың есі сүйнетті байды. Соны екен. Аңшылар аңдап барғанда, аңсығын болып ойнайды. Нәң? Мұнай памырғылайды, аң-маң тап келеді. Doğru айтасыз. Разия, мына сіз түрк дүйнөсүнүн музыкасын иликтейсиз. Бул аспаптар тууралуу кандай оюңуз бар? Эмне деп айткыңыз келет? Тюркоязычные народы считаются одним из древнейших народов. Түрк элдери эң байыркы калктардын бири. Сибирден жер ортолук деңизге чейинки аймакта жашайт. Ал эми Алтай бардык түрктөрдүн мекени эмеспи? Алтай музыкасынын чебер аткаруучусу Ногон бул студияга алып келген аспаптардын да узун тарыхы бар. Аспаптардан тышкары бул киши көмөкөй менен ыр аткаруунун чебери. Анын ар кандай ыкмасын үйрөнүү сабактарын жаздырган. Ал эми мындагы ооз комуз, чоорлор, топшоор, ар кандай вариацияда бардык түрк элдерине таандык. Алар ошол элдердин жашаган аймагындагы материалдардан жасалган. Мисалы бул топшоор Сибирде өскөн кызыл карагайдан, чоорлор Алтайда гана өскөн камыштан жасалган. Ал эми ооз комуздарды мурда малдын сөөгүнөн же жыгачтан жасаса, эми темирден көп жасалууда. Илгерки заманда пайда болгон бул аспаптар өзүнүн космостук кубаты менен байыркы калктардын бири болгон түрктөрдүн кубатын ушуга чейин жеткирип отурат. До сегодняшнего дня повествуют об удивительной космической силе тюркского народа. Балким ошол космостон алган сыйкырдан уламбы, Ногон абанын бул аспаптарга колу тиселе ырдап жүрүп атышпайбы? Сиз ошол көптөгөн өлкөлөрдө концерт коюп жүргөн экенсиз. Эми ошону угармандар кандай түшүнөт деген темага өтүүдөн мурда сиздин Түркияда мындан бир 2 жыл мурда берген концертиңиз бар экен, ошону көрүп алалы. Разия, сиз деле далай жолу күбө болсоңуз керек да, кандайча ушул тилди билбесе дагы көптөгөн аудиторияларда Манас айтканда, Кай айтканда, ушундай көмөкөй менен ырдаганда эл котормочусу жок эле ошол темасын туюп түшүнөт. Мисалы бир жолу Лондондо кыргыз манасчы Каныкейдин Тайторну чаптырганын айтып отурганда, зал чыңалып бир дем менен угуп отуруп, манасчы бүткөндө тура калып кол чабышкан эле да, жарылып кол чабышкан эле. Алар кантип түшүндү? Мне кажется, причина, магическая сила Манаса кроется в его корнях. Мы все знаем, что Манастын сыйкыр күчү анын тарыхый тамырында болсо керек. Борбор Азиянын эң байыркы эли болгон кыргыздар далай согушту баштан өткөрүп, далай кыйынчылыкты жеңе билгени Манастын ыргагына сиңген. Ал эми музыканы которуу зарыл эмес да.
ал эмоцияны так чагылдырат. Ошол сыяктуу башкача бир сыйкыры бар обондуу чыгармалар элдин бай маданиятын тил билбегендерге да чечмелеп берип турат. Красоту киргизского народа до современной Европы. Ногон мырза, бул кыргыздар түрк калктары ичинен Алтай калкын өзүнө өзгөчө жакын сезип, Манаста айтылгандай Алтайда журтубуз калган деп эсептешет. Азыр болсо Алтай менен кыргыздар эки башка эл, өз алдынча эл болуп өнүгүп атышат. Бирок ушул Алтай менен кыргыздардын ортосунда кандай окшоштуктар, кандай өзгөчө бир жакын жактары дагы эле бар деп ойлойсуз? Алтайда Манас деп көл бар. Манас деп тағылар бар. Бизде урухтар. Қыпчақ, Найман, менің ұрығым Дөөлөс. Дөөлөс болырды, мен Бишкекке келсем, анда Бобик Ибраев, режиссер, мен режиссер, оның Абдрахманов, профессор База Дөөлөс. Біз ончоғыз Дөөлөстер юылып, анда театрды ачтыз гастрольді. Мен анайдоқ Ошто болдым, Ысыккөлді, Бишкекте ойнадық. Біз бір-екі ай гастроль жол жорықла жүргеніз. Айдарда анан көргенде мен ол Карагол кичүү журт, Караголга келеле Алтайлап айтсам, Алтайлап ойносос, улус айдат. Біз билемиз, бир дил деп. Бир тил. Эми балким сизге Разия суроо берсем да, бул кыргыздар айтат, биз деле байыркы учурда көмөкө менен ырдаганды билчүбүз дейт. Бирок албетте бара-бара унутулуп калган экен. Эми сиз музыканы изилдеп жүрөсүз. Кандайча унутулуп калды? Же болбосо ушул кыргыздар арасында, же Борбор Азиянын башка калктардын арасында ушул көмөкө менен ырдоонун изи, жугу барбы дагы эле? Инструмент повествует о чем-то непонятном, в известном смысле, загадочном. В то время Менимче бир ыкма жоголуп, Манастын үстөмдүк кылып калгандыгынын себеби түшүнүктүү. Манастын поэтикасы не деген укмуш окуяларды баяндап отурат. Бул эпос калктын жашоосун чагылдырат. Ал эми көмөкө ырлары аткарылбай калганына, айрым аспаптардын жок болушуна ички дүйнөнү чагылдыруунун сөз үстөмдүк кылган формасы жайылганы себеп болсо керек. В смысле? Ногон мырза, эми сизге суроом. Бул кыргыздын аттуу баштуулары кыргыз азыр терең рухий кризиске батты деп көп айтып калышат. Биринчиден теңирди унутушат, экинчиден мусулман болуу ушул экен деп араб маданиятын кабыл алышат. Айтор ушундай бир кыргыз өзүн жоготуп аткан абалдабыз деп көп кейип сөз кылып калышат. Мына сиз Алтайда жаштар арасында көмөкө менен ырдоо салтынын сакталып калышына, кай айтуу салтынын сакталып калышына жан үрөп келесиз. Ошол Алтайдагы жаштар арасында кай айтууга, көмөкө менен ыр аткарууга мамиле кандай? Алтайда бул калганчы үйдү биз десе кайчылардын курултайын өткөрөбүз. Курултайга 10-20 муң улус келет, эл жон халык жуулат. Анда 100 кайчы турушат. Эмди мындай кичине 6 жаштуу бала отурала, алып мынашты айдат. Үсөп бүткүлүнчө айдат. Мен айттым, о, жакшы балам. Эмди балдар ол неге түйкүгө, кайга оны ойгон турар да. Ол калык бар. Кай бар да калык бар. Манас бар да калык бар. Тил бар, түйкү болор, ончосу болор. Ушу мен биздин сөзүбүздүн башында сиздин устатыңыз, сиздин мугалимиңиз Алексей Калкин тууралуу сөздү бекенен козгогон жокмун. Ушул өнөрдү, улуттук маданиятты, культураны сактайлы деген демилге ушул Алексей Калкинден дагы башталып отурса керек. Алексей Калкин, ол кайчы, ол кам болгон. Жигит тушта мен 30 жаштууда кайды баштадым, ойноп. Мен озо актер, режиссер, үрөдүнү божодоло театрга иштеп келдим. Онан жаан батырлык кай чөрчөктөрдү тургузуп баштадым. Амеге кайчы керек? Калкин айдат. Кайчы онда бизде Алтайда 5 эле кайчы. 7-8 жылда 5 кайчы болгон. Эмди 100 кайчы. Кайлар каршылай жашта 6 жаш бол, 4-5 жаш бол, сен үйрөнүп аларың. Онан бастыра улус кайлап баштады. Вот ол жанынан мен баштапкы киши школда, музыкальный школда кайды үйрөтүп баштагам. Онан Москвада иштедим 5 жыл. Анда база бу кайдын үнүн үйрөтесим. Афинде база үйрөттүм актерлорду үнгө, ол кайдын үнүнө, ол оны обертон деп айтат. Вот. Onun için dese Alexey Grigorьевич aytkan. Кайдың
Эңле тыңы ол десе үн емес. Ол башла сөзді айдатаны. Бүткіл жан чөрчөкті ол манасты қанай байдарың. Сен оны башыңа сұғып алсаң, сен қайчы. А сен айтып болбосаң, сен деген өртші. Деген санатчы, ожоңда ойстен кіші, айдатан кіші. Мындан мурдаракта Ногон Шумаров биздин радио студиябызда атайын ыр аткарып берген эле, берүүстү жыйынтыктар алдында ошону угуп коюуга ыңгай келип турат. Күйіп соғын күміш күнді көрің күз, олар баштай туман дүшкен алтайыз. Жажылдайдың жанар қалақучы бар. Сарри бүрлер аялана. Жажылдайдың жанар қалақучы бар. Сарри бүрлер аялана. Ой, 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 Алтай кеңіп алсананып қалғанды, тебірін шақтың жері серін жатқанды. Әлің башта езін күлейт жалаңда. Аңдар едет айлада. Әлің башта езін күлейт жалаңда. Аңдар едет айлада. Ой, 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 Сиздерге чоң алкыш. Лондонда жүрүп BBC кыргыз кызматынын атайын программасына катышып бердиңиздер. Биз менен студиябызда 6 айлык акын аткаруучу Ногон Шумаров болду. Жана түрк дүйнөсүнүн музыкасы боюнча Арис Разия Султанова болду. Бул маекти жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан көрсөңүз болот. Дарегибиз bbc-kыргыз.com. Саламатсыздарбы? Азыр болсо программаны Бишкектен улантабыз. Бишкекте Алтай цивилизациясы жана Алтай тектүү элдери деген темада биринчи жолу эл аралык конференция өткөрүлүп жатат. Анда Алтай тектүү элдердин гуманитардык, тарыхый жана маданий байланыштарын чыңдоо боюнча соңку изилдөөлөр, билим берүү жана маданий долбоорлор талкууланат. Форумга 80ге жакын чет элдик жана Кыргызстандык алтайчы окумуштуулар, анын ичинде тарыхчылар, археологдор, этнографтар жана ошондой эле антропологдор, лингвисттер катышат. Эмесе форум алдында Алтай темасын талкуулоого Алтай тарыхын жакшы билген окумуштууларды студияга чакырып отырабыз. Филология илимдеринин доктору профессор Сыртбай Мусаев агайыбыз бар, жана ошондой эле тарых илимдеринин кандидаты, окумуштуу Муратбек Кожобеков агайыбыз бар. Лондондогу маекте дастанчы Ногой Шумаровдун Алтай тилинде сүйлөгөнү баарыбызга эле түшүнүктүү болду окшойт, бирок ошондой болсо дагы биз маегибизди тилден баштасак деп турабыз. Сыртбай агай, мына сиз айтсаңыз,
кыргыз алтай тилдеринин жакындыгы тууралуу эмнелерди айтышыбыз керек эң оболу? Алтаистика деген жана ошо Алтай тобуна кире турган элдердин тарыхын, маданиятын, тилин, адабиятын, дүйнө таанымын изилдей турган чоң өзгөчө чоң тармак да бул илимий багыт. Бул Советтер Союзунун учурунда ушул алтаистика боюнча СССР демилгечи болуп бир нечелеген эл аралык симпозиумдар, конгресстер уюштурулган. Тилекке каршы союз курагандан кийин бул токтоп калган. Мына бүгүнкү күндө биздин президенттин Алмаз Шариповдун демилгеси менен муну ачык айтышыбыз керек. Ошол кишинин демилгеси менен алтаистика боюнча биринчи жолу сиз жана туура айттыңыз башында, биринчи жолу Кыргызстанда ушул алтаистика боюнча чоң форум, конференция дейбизби, конгресс дейбизби, симпозиум дейбизби, чоң форум өткөнү турат. Бул өзү кыргыз коомчулугу үчүн, өзгөчө интеллигенция үчүн, өзгөчө келечекте өсүп келаткан жаштар үчүн өтө маанилүү маселе. Бул каяктан чыккан маселе? Бул өзү мунун тарыхы өтө терең. 1730-жылдары илгери баягы орус швед согушунда колго түшкөн швед офицеринин Петр биринчи Сибирге сүргүнгө айдап жиберет. Ошол жакта жүрүп, ошол швед офицери ошол элдер менен баарлашып, элдер менен сүйлөшүп, ошол элдин маданиятын, тилин, тарыхын дагы жакындыктар бар экенин көрүп, анан өзүнүн Швециясына кеткенде Стокгольмда 1730-жылы китеп чыгарган. Ушул элдердин жөнүндө маалымат берип, ошондон башталат. Урал-Алтай теориясы, Урал-Алтай гипотезасы деген маселе ошол 1730-жылдардан башталат. 300 жылга жакын мезгилден бери ушул маселенин тегерегинде окумуштуулардын ортосунда ар түрдүү көз караштар жашап келе жатат. Кандай болгон күндө да бүгүнкү күндө ушу алтай тилдери тектеш тилдер деген көз караш басымдуулук кылат. Буга материалдык фактылар, лингвистикалык фактылар далил. Тил жакындыгы алтай тектүү элдерге мүнөздүү болсо керек, Мурат агай. Алтай тектүү элдерге негизинен кимдер кирет? Аларды жалпылаган окшоштуктар, белгилер кайсылар? Ушуларды белгилеп өтсөңүз. Бул маселе өзү тарыхый жана тилдик маселеге барып такалат да. Анын негизи мындайынан алганда экиге бөлүп карап жүрүшөт бүгүнкү күндө лингвисттер. Буларды болсо жанагы материктик жана аралдык, анан суу жээгиндегилер деп. Материктик бул бөлүккө болсо түрк тилдүү калктардыкы, монгол, туңгус калктарыныкы деп. Ал эми жанагы аралдык жана деңиз жээгиндеги калктарга болсо корей жана япон тилдери деп белгилеп келишет. Бул мындайынан айтканда тилдик жакындык маселесинен. Алардын ортосундагы мындай туугандык мамилелерди алганда жүз сөзгө, мисалы түрк тилдүү калктардыкынын арасынан 43 сөз мындай бири-бири менен жакын келсе, тиги мисалы аралдык япон, корей тилдеринде болсо жүз сөзгө дээрлик 57-ге чейин мындай жакындыктар байкалат да. Бул деген тилдик маселеси. Ал эми тарыхый жактан алганда бул Евразияда мындайынан аябагандай тарыхый кубулуштар көп жүргөн. Биздин заманга чейинки 4-1000 жылдыкта Афанасьев маданияты деген бул түштүк Сибирь аймагына жайылып, анын негизинде индо-европалык калктардын биздин заманга чейинки 18-кылымда Европадан Азиянын көчтөй көчү байкалат да. Ушул калайман орошондуу окуялардын негизинде бул калктар өзү мындай калыптанышат да. Калктардын калыптанышы жогоруда белгиленген туңгус манжур, бул Манжуриядагы калктардын биримдиги. Түрк тектүү, монгол тектүү калктарга болсо бул азыркы Монголия жана Борбордук Азиядагы калктардын биримдиги кошулуп, анын натыйжасында кийинки белгиленүүчү нерсе Андронов культурасынын негизинде бир мындайынан чарбалык маданий типтеги калктар келип чыгат да. Кийинки суроону кайра сизге жолдойлу. Кыргыз этногенезинде алтай тегинин катышы боюнча кандай илимий тыянактар бар агай?
Кыргыз этногенези деген бул аябагында татаал маселе. Кыргыз этногенезин убагында академик Бартальтан баштап бүгүнкү күнгө чейин мунун тегерегинде ар кандай 5 көз караш калыптанган. Ал 5 көз караштын тегерегинде окумуштуулар бүгүнкү күндө пикир алмашып, сындарды айтышып келишет, өздөрүнүн көз караштарын талкуу азыркы убакка чейин уланып келатат. Негизинен алганда кыргыздарды бир мындай территорияга чектөө өзү тарых илиминде азыркы мындай жыйынтыктары анын ийгиликтери көрсөткөндөй мүмкүн эмес. Ошондуктан азыркы Кытай жанагы булактарында эскерилген, андан кийинкиси ал координаттарды тактоо иши 1989-жылы Людмила Акимовна Боровкова тарабынан такталып, кыргыздардын чыгыш Түркүстанда, тактап айтканда Борохоро тоо уркасынын түндүк тарабында, ал эми Дзосотун Элисун деген чөл бар, ошо азыркы Джунгария деп аталат. Ошонун түндүк батыш аймагында жайгашкан. Бул деген азыр мындайынан алганда чыгыш Түркүстанда Манас көлү, анан кийин Манас шаары, ошондой эле Манас деген өзөн бар да. Ошол аймакта кыргыздардын ошо адегенде жашаган аймагы, анан кийин Түштүк Сибирге жер которушу. Мындайынан алганда кыргыздардын байыркы мындайынан башаты түрк тилдүү, андан кийинкиси монгол тилдүү калктар менен жакындыкта болушкан. Бул аймакта кыргыздардын теле деген эме бар да, мындайынан бир этнос бар. Ошо телелер менен алардын байланышы, этногенездик алакасы жүргөндүгүн байкасак болот. Ошо Кытай булактарында так эле айтылат да, ошо кыргыздар деген дилниндер менен аралашып кетти деп. Жанагы Мурат айткандай, эгерде бир эл аймактык жактан экиге ажырап, үчкө ажырап кетишсе, 1000 жылдан кийин ошолордун сөзүндө, лексикасында орток 74-75% орток лексика калат экен. Эгерде алардын ажырашканына 2000 жылдан ашык убакыт өтүп кетсе, анда 55-60% калат экен. Мына ушинтип отуруп келгенде бүгүнкү күндө жана биз Алтай элдери, Алтай тобундагы элдер деген түрк, монгол, туңгус манчжур, Корей, Япон элдеринин ортосунда бүгүнкү күндө тилинде мен элдер эмес, тилинде бүгүнкү күндө бир булардын ажырашканына 8000 жылдык мезгилди эсептешет. Ал эми Урал Алтай тилдеринин биринен бири ажырашканына 12000 жылдыкты эсептешет ушу биздин лингвисттер. Ушул өңүттөн алганда мына бүгүнкү күндө япон тили менен азыркы жапон тили менен байыркы жапон тилинин экөөнүн айырмасы чоң. Муну Сырамятников деген чоң окумушту көрсөтүп белгилеп жүрөт. Бүгүнкү күндө ушул тектеш деген элдердин ортосундагы жалпылык өзгөчө алыс тектеш тилдердин. Ошо Алтай тобуна кирген элдер, туңгус манчжур, түрк монголдордун ортосунда түрк менен монголдуку бир топ жакын, туңгус менен түрктөрдүкү алысыраак. Ошондуктан эгерде кыргыз тилине которо турган болсок, кыргыз тили бүгүнкү күндө монгол тили менен өтө жакындыкта бар. Көп сөздөрүбүз өзгөчө бир муунду, эки муунду уңулардын негизинен туура келет. Ал эми туңгус манчжур тилдерине караганда келгенде алар бир топ алысыраак болуп калат. Анткени аймактык жактан алар өтө алыста. Баягы четки түндүк чыгышка ооп кеткен жак. Анан япондордо дагы, корейлерде дагы бул маселе кичине процент көрсөткүч көбүрөөк, чоңураак. Ал эми алтайлыктар менен болгон карым-катыш кыргыздардыкы. Мына азыр тарыхчылар жакшы айтып атат, Мурат. Ошол чөлкөмдөрдө жашаган да кыргыз. Илгеркидей ал чөлкөмдө жашап, анан азыркы Теңир тоого чейинки аймакты аралап көчүп конуп жүрө беришкен да. Анан аларда карым-катыш, байланыш өтө жакын болгон. Баскаковдун классификациясы боюнча кыргыз тилине эң жакын тил ушул азыркы тоолуу алтайлыктардын тили бүгүнкү күндө. Байыркы мезгилдерде бул бир тил катары, жана теле деген урууну айтып атпайбы, этносту. Ошо теле менен байланышып келгенде бул экөө өтө жакын.